Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Саламатсыңарбы, Универсал кезин күйөрмандар жана каттоочулар! Бүгүн биз Өзгөн мал базарына келгенде мына көчөттөр чыгып калыптыр. Көчөттөр канчадан болуп атышын, канчадан сатылып атышын, баасын билип, ээлеринин номерин алып беребиз. Заказга иштейби, иштебейби, ушуларын билип беребиз. Азыр могу астында турган көчөттөрдүн бааларын билип беребиз, кандай көчөттөр бар, кандай жок. Могу жерде алма көчөттөр бар экен. Мына эмне көчөт эке? Болу өрүк болсун. Өрүк. Могу канчада үчтүгү? 100 сомдон сатып атабыз. Үчтүсүн 100 сомдон. Көбүрөөк алсаң, канчадан кем барбы? Мына земелинге деп атса окшойт эле мындан, а баары эле 100 сомдон көчөттөрдүн. Основной 4 жылдыктарда биздечи. Ошого 100 сомдон. Анан көбүрөөк алсаң, сүйлөшөбүз. Бизде дагы бар. Анда баары эле 100 сомдон экен да. Анда могу земелинге экен, могу көрүп аткандар эле могундай алма болот. Мына кокоңгилердики, нак. Ушундай бар да. Апорт алманыкы. Жерден улак үстү мындай болуп калды, асты ушундай болуп турат. Могул өрүктүк экен, көрдүңүзбү? Баары эле 100 сомдон кылып беребиз дейт, көбүрөөк алсаң, кеми бар деди. Баардык көчөттөр 4 жылдык деп айтат ээси. Могу тамырлары, могу машинасында хам бар экен. Заказга хам иштейбиз деди. Азыр номерин алып, номерин экранга жазып коем. Бадам барбы, бадам, а? Дагы жашыраак. Калбады ака. Бадамды канчадан сатат элеңиз? Бадам деле 100 сомдон беле? Бадамбы? Жок, бадам кечегинде 100 алты эле, 200 сомдон берди. 200 сомдон. 80ден. 80ден, штучный 100дөн. Анан 200 алган эле 80ден бердик деп атат. Штучный бадам деле 100 сомдон экен. Азыр номерин алам. Жашыраак көчөттөргө алып келе бересиңер заказ болсо. Каяктан келгендер? Баткенде, Үч Коргон. Баткен, Үч Коргонунан. Могул сизге карайбы? Сиз канча деп атасыз? 70, 80. Буга сизге канча жаштыктар? 3 жаш. 3 жаш. Кайсы 70 сомдуктар? Размерине караппы, чоңдугуна, кичинесине? Мыналарбы? 150 сом. Бу эмне? 70 сом курма. Мына курмабы? Мына курма. Мыначы? Бул гилас, кокон гилас. Кокон гилас экен, а. Канча дейсиз? 70 сом. Бул алган. Буяктар мына шабдол экен, а. Шабдал. Мына Ак өрүк. Ак өрүк? Өрүк, ооба. Абрикос. Абрикос. Бу экенде номерин алып коем. Сиз заказга иштей бересиз? Заказга иштейм. Ошо заказга иштесеңер. Гарантиясы менен берем чи мен. Канча жылга гарантия бересиз? 3 жылдык расходун төлөп берем, айткан сорт чыкпаса. 3 жылдык расходун төлөп берем дейт, ошондо кут машина сортуңар чыкпаса деди. Сизге жашыраак көчөттөр экен, а? Мына жаш. Жаш көчөттөр. Буяк 4 жаш. Сизге экиби же үчпү? 3 жаш. 3 жаштыктар. Чыгып кетсек, дагы беделери бар экен. Ошо беделерден канча сомдон болот экен, тартып беребиз. Мына жерде беде бар экен, дарыланган, дарыланбаган беде, спарцеп, ошолордун бааларын билип беребиз. Мына спарцепти 10го, 10 сотикке 10 килограмм кетет деп атат. Килограмм 80 сомдон экен. Канча кило алышың керек? Могу дарыланбаган бедеңиз канча сом? Беде урук. Булар 220дан. 220дан. Дарылангандарчы? Дарылангандар 230дан. 230дан. Канча болсо заказга иштей бересиз? Ооба, 10 сотикке 3 килодан кетет. Бул каердики? Кара Балтаныкы. Кара Балтаныкы экен. Спарцепчи? Өстүрүп, өндүрүп койдук мына. Өнүлүү экен. Жалал Абадтыкы? Местный урук. Жалал Абадтыкы. 80 сом, 80ден. Көбүрөөк алса, кеми болобу? Кеми болот. Нормально эле кемейтип бересиз. Ооба, мында кеми бар, беде уруктунан кеми бар. Көбү болсо. Көп алса. Азыр номерин алып жазып коеюн экранга, керек болсо чаласыздар. Дагы арпа урган алып келе бересиз заказ берсе? Уруктар бар 15тен. Каерде? Жазгы. Бияка келбеди. Келбеди. Келбеди бияка. Килограмм 15тен. О каяктыкы? Жалал Абадтыкы. Жалал Абадтыкы. Көбүнчө Жалал Абадтан алган. Будай урук кандай болуп атат, кымбатпы, арзанбы? Будай урукту билбедим, будай урукту билбедим. Будай заказ берсечи. Будай урукту эми ошо неме, дәм базардан табасыңар да. Дәм базардан сатпай атасыз будай урук? Жок, биз будай урук алып чыкпайбыз. Азыр номерин алып коеюн, чаласыздар керек болсо. Кирип кетип атканда акурлар турат, көрүп атсаңардай эле. Бул кой акур экен. 5000 сомдон деп ээси жазып коюптур жерге. Канча койго батат? 12ден 24, 20 койго нормально да. 20 койго нормально деп атат. Заказ кем кылып бересизби азыр? 4000ден колго тийиш, ортого баасы. 4000денби? Заказга любойун жасай бересиз. Алды артына баягы 200 литрлик бочкалар жакшы, союздук. Малга. Мындан чоңураак кылып жасап бере бересиз да. Койго. Койго. Булар стандарт ушундай болот. Ушундай болобу? Эң чоң размер ушул болот. Эң чоңу ошол. Мындан чоң кылсаң, ол калтаңдары болот. Чоңун айланып тегеренип көрсөйүн. Мына бутуна устундары коюптур жылыбаш үчүн. Бул трубадан баба? Мына трубаданбы? Трубаны жарып чыгам узун. Номерин алып берем, чаласыздар керек болсо. Азыр нарк тарабын да көрсөтөйүн. Кемейтип берем деди, өзүңөр уктуңар. 4000 сомдон колго тийиши деди. Көбүрөөк заказ берсеңер, дагы арзандатып берсе керек, оны бирок унчукпады сөзү. 20 койго жакшы экен, же бир тараптан койсоңор, каша кылып деле койсоңор, 10 койго болот кеңири.